Бүгүнкү күндө бир адамдан бир китеп долбоордун келип чыгышына көптөгөн себептер болгон. Бир эле адам китеп окуп, жакшы туура жолго түшүп калса, мыкты инсан болсо, ошол бизге жетиштүү деп айткан. Жаңы китептер чыкканын күтүп турушат. Бизде ошто иш-чарада болуп калган. Аз келип байланышаткандар болчу. Сизге бир алдыдагы иштер тууралуу бир маалымат берип анан сизде бир иштер бар деп барып кетсем деген. Бүгүн болсо деле болор эт. Ыңгайлуу да мага. Эртең десеңиз деле. Канчадан кийин? Болот. Эме ошону басмаканаңызга баралы, а? Дарек кайсы жагы эле? Городской каток барып. Анан городской каток жакка барып анан чалсам чалам да. Сүйлөштүк. Рахмат. Бул эмне иш боюнча азыркы сүйлөшкөн? Азыр эме жакында Сулайман Рыспаев агайыбыздын алиппенин автору Сулайман Рыспаев агайыбыз бар. Агайдын сөз жөнүндө сөз деген аябай керемет китеби бар да. Сөз каякта келип чыккан, тил деген эмне, ошонун бардыгын жазып чыккан китеп. Анан ошону басмакана менен байланышып атабыз, ошол жактан чыгардып, анан элге суруштайбыз дагы, анан буюрса республикалык алтын китеп деген китеп окумачылар конкурс болот да. Анан аябагандай керемет конкурс болот буюрса. Эмнеден баш байгеге унаа коелуп атабыз. Алтай айтында пикет, митинг болгон өткөндө Кыяс Молла Касымов жазбады арай. Революция кылыш үчүн таш керек болсо, реформа кылыш үчүн баш керек депчи. Катып жакшы ансамдай биздин акылыбыз, аң сезимибизди өзгөртмөй канча революция болгон менен канча мен алмаштырып менен пайда жок да. Ошон үчүн кайталануу ошол нерсеге болуп да. Ошон үчүн эл биринчи өзүбүз түшүнүп, анан элдин арасына чыгат да. Ошол демени дагы китеп окуу конкурсун Кыргызстан боюнча өтүп, ошо жеңүүчүлөрдүн ошо площадка Алатайдан алып барып, ошо митинг, пикет болгон жерден ошол китептин аянты, пикет эмес, китептин аянты болсун деген уран менен ошол жерде Манас атабыздын эстелигинин алдында ошол жерде Манас айтылып, ошол жерде таңазаланып, семинар болуп турган, ошол жерден жеңүүчүлөрдү аныктайбыз да буюрса. Жайнагы аябай жакшы ниетинен кетти намаз окуганга. Сулайман Тоомечине уланбай кеминен кирип намаз окуп чыгыптыр. Машалла. Алла разы болсун. Карачы сонун нерсе да. Анан Жайнагы өлө даяр болуп түшүп жүргөн, мына Мамбетсон устаз менен өлө чогуу жүрүп чогуу эме кылганы. Мыш таасир болуп турду. Нуржигит агайлар мененчи. Биздин мектеп директору болсо өзгөнгө барды. Жакшы, өтө жакшы. Жайнага өтө башкача бир сезимдер менен кетти да. Жайнагачы. Отурган ыраазы болуп калдым мен да ичимен, агай рас эле кетти деп. Анан алайга военный часткага келип кетип, Мансурбайга суранып, барып келсемби деп ошого аз чыккан аткам да. Алайгабы? Военный частка немеге? Ал жакта китепкана ачылган Нурбек. Военный часттачы алайда биринчи анан азыр ошол жакта китепкана ачылган, өткөндө китеп тойго офицерлери баш болуп, солдаттар келип китеп тойго катышып китеп окуп жакшы жүрүп атыптыр. Азыр бул жакта Эрлан Исмаил уулу долбоордун азыр жетекчиси жүрөт. Ассалому алейкум. Ассалам. Анан Эрланды ошол эмеге азыр алайдан эмеге чакырып атыптыр. Алай келип солдаттарга семинар өтүп кетиңиз депчи. Ошол жакка Global Print Кеша. Эме деди? Кеңеш байке. Чакырып баратам 5ке кел деди эле. 5тен 6га чейин болобуз деп. Жакшы, кеңеш байке ошо. Тарс кылабыз буюрса. Военный частка барганда жараша. Балдардан сен жаныңда кимдер баршы деп турат? Төлөнбөй болсо өткөрүп кое бер эле. Китептерден бир белек берейби? Ооба.
колдон келиши 1 жыл келаткан декабрга чейин катуураак иштеп бери десек бүт муну өзү иштеп чыкты ушунун баарын. Анан ушуну ишке ашырып бер деп атабыз. Анан да кеңештериңиздер болсо алабыз сиздерден. Анан азыр биринчи нерсебиз могу болуп турат. Өзүбүздө мисалы үчүн биз народ ал эмес кишини анча өзүдөн чыгарып салып иштеп келатабыз да. Садык Шерниязовдар эмне деп турат? Токмактын Бесуктан Жакиев айтып атат, манасчыларды көтөрөйүн деп манасты эме кылайын деп бекер иштеп атам. Садык Шерниязов арман нерсе Садык Шерниязов айтты. Аксакал сиз бекер иштеп атам эмес депчи. А мен өзүм төлөп иштеп атам деген да. Токмактын көтөрүп калдык. Анча-мынчасын кооператив иштеп берип, анча-мынчасын четкени сатып берип, ушундай көтөрүп калдык. Алтын китеп дегенге эртерээк старт беришибиз керек болот. Алтын китеп дегенде ошол жерде эмне кылыш керек болот? Китепке эң башкысы азыр биз эме 2 китеп тандап, 3 деди керек, ал оор болуп калды. 2 китеп тандап, ошону бастырып чыгарыш керек. Анан мурда китептерден эмес, картинка чоктон өзүнүн өзү актаргандай деп өзүбүз бастырып заказ берчи. Өзү бастырып чыксак деп атабыз. Анан ошол кайра өзүнүн чыгашасы менен жабык китеп тандаганда мисалы ошол жерде азыр чыккан китептердин эң биринчиси укук маселеси да. Ошону сүйлөшүп алышыбыз керек болот. Биз алып келсек биз басып беребиз. Акчасын баягы айым сатып алгандын деди. Төлөп кете беребиз. Биз жакта проблема жок буюрса. негизинде байланыштабыз. Сөз түрдө телефондо байланышып турабыз. Сиз жанагы даяр болгондо алып келип сиз өзүңүзгө жолдогон. Сөз берген. Долбоордо эме болду да. Буга ушунчалык баягы адамдардын ыхласына баа берем. Ниетинечи. Бир жолу Жумгалда китепкана ачканы биринчи курстун балдар кыздары ачып атышат. Кээде окуучулар ачкан учурлар болот. Элдин баарын ынандырып бир айлы чогултупчу. Анан Жумгалда бир 2 кыз студент кыздар экен. Экөө аябай аракет кылышкан экен. Анан айында 1-2 мугалим колдоп, анан айыл өкмөтү жакшы колдобогон экен да, түшүнбөй коюп бир. Анан түшүнбөй коюп анан убакыт өтүп алар эме кылып беришет, болгон аракетин кылышат, бирок тияктан колдоо болбойт. Ачылыш кылалы дейт, ага да эме болбойт, ынанбайт. Анан ансас келгенбиз 2 кыз чуркап жүргөн экен, аябай. Мыкты кыздар экен, кыйын окуган кыздар. Анан биздин Азия молдо бир долбоорду презентация кылдык. Долбоорду презентация жайылтуу үчүн региондордон келип, ар ким өзүнүн айылына уюштурам дегендердин баарын Азия мол соода борборуна чогултуп алып, китеп деп бир адамдан бир презентация алганбыз да. Ошол жерде презентация кылсак, кыздар келишип, ошол аябай бир айылда аябай күчтүү уюштуруп атышкан 2 кыздын бирөөсүн ошол презентациядан чыгып кеткенде ала качып кеткен экен да. Анан ала качып кеткен экен. Анан ошондо байкуш кыз жалгыз калып ыйлаптыр да. Ыйлап, ушундай долбоор ишке ашканы аз калганда ушундай болду деп ыйлаптыр. Анан кийин дагы колдобой коюп, ал кызды дагы жалгыз кызды дагы ушу бир ошо айыл өкмөтү жакшы долбоорду эмне долбоор экенин түшүнгөн эмес окшойт да. Анан колдобой коюп анан ачылышына барабыз деп ал күнү болбой калып, биздин көзүбүзчө бир шолоктоо келет. Ал жерде эл чогуу болуп калыптыр. Анан элге түшүндүрүп, презентация кылып, айыл өкмөттөгү иштегендерге түшүндүрүп, анан кеттик. Анан убакыт өтүп, бир жыл айланбай күзүндө кайра бардык. Барсак, ошол айыл өкмөтү баш болуп, айылдык депутаттар, окуучулар, мугалимдер баш болуп, анан баары ушул кызга ыраазычылык айтышып, түшүндүк деп, анан китепкананын ачылышы болуп, ошол жерде да бир аябай жүрөк жылыган нерсе болгон да. Анан бул нерсе чындап эле эстен кетпейт. Анан ал кызга ыйлап атканда айткам да, бул деле балким бир чети сүйүнүп атам, бир чети кайгырып атам, сени ыйлаганыңа, бирок бир чети сүйүнүп атам дедим да. Эмнеге дегенде, өлкөнүн өнүгүшү үчүн, адамдардын өнүгүшү үчүн, же болбосо жакшы нерсе жылыш үчүн жөн эле жеңил желп эле келип калбайт депчи. Анын бардыгына кыйынчылык болот, анча-мынча адамдын убактысы керек, анча-мынча адамдын курбанчылыгы керек, анча-мынча адамдын каражаты керек, бирок анча-мынча адамдардын, кээ бир адамдардын ушундай ыйы да керек болчу депчи. Жакшылык иш үчүн анча-мынча көз жаш тамызып коюш керек болчу. Демек, биздин долбоорубуз бүтүндөй дүйнөгө жайылат, көп адамдарга себепчи болот деп айткам да. Анан ошол нерсе эстен кетпейт.
аябай кызыктуу нерсе болгон да. Ал сыяктуу кызыктуу нерселер көп. Долбоор башталып атканда ошол улуттук китепканада отуруп бир жума жазып чыккам долбоор жөнүндө. Анан ошондо Эрлан Исмаил ийним экөөбүз баштаганбыз. Баштап анан айылыбызга китеп чогултуп атканда абдан кыйынчылыктар көп эле болгон. Эмнеге дегенде мен ал кезде өзүм ассистент болуп клиника жаңы кирген кез, Эрлан болсо студент кези болчу. Экөөбүз ачка ток калып, суукта калып, сумкаларды көтөрүп алып, ийне карындаштарыбыз болуп, коробкалап арга серге барып, китеп жыйнап, маршруткаларда түшүп, айылда болсо окуучулар чаналары менен чаналарын курчуп алып, айылда чуркап жүгүрүшүп, ошентип отуруп анан кыйынчылыктар болгон. Ошондо бир отуруп турам ушул долбоорду ишке ашабы, адамдар китеп окуйбу деген бир өзгө күмөн ой жаралганда айттым эле. Бир эле адам китеп окуп, жакшы туура жолго түшүп калса, максатын таап, мыкты инсан болсо, ошол бизге жетиштүү деп айткан элем да. Себеби адам дүйнөдөгү эң кымбат нерсе адамдар да. Мына жака кете берсинчи. Кетерсин бе? Россияда, Москвада китепкана.ру деп ачылган, иштеп атат. Андан кийин азыр Жапониядан буюрса чоң бир жаңылык болот деп ойлойм. Китептерди алып барып чогултуп, жакшы бир китеп борбору уюштурганга даярданып атышат. Египетте китепкана ачылган, кыргыз китеп борбору. Балки бул долбоорго чейин аракет кылып баштаса керек. Ошол ачылган. Андан сырткары Германияда, Россияда, Турцияда алардын бардыгы биздин китепканаларда, Кыргызстанда китепкана ачууга салым кошушту да. Анан долбоор Ташкент шаарында ишке ашты. Ташкентке 500гө жакын кыргыз китептерин жөнөттүк. Себеби Өзбекстанда 52 кыргыз мектеби бар экен да. Ошонун бардыгына кыргыз китептерин жеткирсек деген оюбуз бар да. Бир адамдан бир китеп долбоору өз ишин 2019-жылдын декабрь айында баштаган. 2020-2021 жылдар аралыгында аталган долбоордун негизинде Кыргызстан боюнча 180ден ашуун китепкана ачылып, алардын текчелерине 150 миңдей китеп коюлган жана ошондой эле 30 миллион сомдон ашык акча каражаты сарпталган. 2020 жылдын ноябрь айында бир адамдан бир китеп долбоорунун негиздөөчүсү Бакай Акылбеков Көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин Содружество дебютов сыйлыгына ээ болгон. Здравствуйте, уважаемые участники сегодняшнего мероприятия. Хочу выразить благодарность Государственному фонду гуманитарного сотрудничества за оценку нашей деятельности в сфере образования и пропагандирования книги, чтения